Ассалому алейкум, достор! Кореядан салам баарыңыздарга. Бул чыгарылышты эмне тууралуу болорун дароо эле байкаган чыгарсыздар. Мына ушул сиздер экрандан көрүп турган эки Hyundai Sonata үлгүсүндөгү унаалар сатылат. Булардын дароо эле баасын айтайын, эми сиздердин баягы убактыңыздарды көп коротпойчу. Агы дагы, тетиги серебристый дагы, экөөнүн тең баасы бип бирдей 5000 доллардан. Жөлкересин дагы мына ушуга атайын төп кылып 2200 доллардан жөлкересин дагы сразу жөнөтүп бергенге болот. Азыр сиздерге бир катар ушкай маалыматын берем. Эгер кенен видео обзор керек болсо, өзүңүздөрдүн жеке WhatsApp номериңиздерге да таштап беребиз. Эки унаа тең 2018 жылы чыгарылган, 2018 жылы чыгарылган, экөө тең таксиде жүргөн унаалар. Краскасына, сырткы кузов иштерине келе турган болсок, бул серебристинин сыртында бир краска жери бар, ал эми актын болсо эки жеринде краска жери бар. Видео обзорун таштайбыз, ошол жерден көрөсүздөр. Алмашкан деталдары, аркы беркилери жок. Серебристый Сонатага келе турган болсок, мына алтыңкы бамперинде мынандай атайын сынган жери бар экен, анан капталкы эшигинде да бир көчкөн краскасы бар. Ал эми акта болсо эч бир жери, эч кандай кузовдун иштери жок, мотор, коробкалар дагы жайында. Мына ушул турушунда сиздерге кыскасы жөнөтүлөт, келишип калсаңыздар. Таксини билесиздер, үстүңкү крышалары бүт баары тешик болот. Ичкерки тараптарына келе турган болсок, бүт баары ключевой, бесключевой досу эмес. Ички пробеги бул жерде 201 кылып артка түрдүрүп коюптур. Бул серебристый Сонатанын чыныгы пробеги бул 540. Ичкерки тараптары мына ушундай, сиздер көрүп тургандай. Азыр мен бир сиздерге коробканы көрсөтүп берейин. Жакшы, коробкалары жакшы. Эки тең газ менен жүрөт. Конторуна келе турган болсок, 15 2018. Артқы салондор, таксиде жүргөн унаалар бүт баары. Кузов иштери болсо мынандай, аны эми каратып, Кыргызстанда жасатып алсаңыздар болот. Экөө тең газда жүрөт, эки объем газ. Бул капталы болсо, жанагы сиздерге айткан тетиги эшиктин алдыңкы тарабында бир аз мынандай өчкөн жери бар экен. Эми баасына жараша кандай болсо дагычы, 5000 доллар ушул турушу. Так, акка келе турган болсок, бул деле ошондой эле комплектацияда, ключевой доступ менен. Так, ичкерки тараптары, таксиде жүргөн унаа бул дагы. Азыр бул жерде муну да сиздерге көрсөтүп коеюн. 2018 жыл. Мына ушул жерден билип алсаңыздар болот. Так, мунун пробеги 400, азыр мен жакындатып атам, 416 000 пробег. Мотор, коробкаларын болсо азыр көрөбүз. Все, так, эми айтайын сиздерге, экөөндө тең монитор жок, кондиционер бар. Так, бул жагында болсо эко режимдери бар. Дагы эмнени айтайын? Ключевой доступ мынакей. Бул жерлерин эми таксиде жүргөндөр, таксини алып жүргөндөр билесиздер. Ички салону ушундай, эки алдыңкы тарабы тең сигналдар таза экен. Ал эми арткы тарабында, бул актын арткы тарабында тетиги жеринде сигналсы жыртык жери бар экен. Ичи кеңири, кыскасы, газда. 2018, экөө теңчи таксиде жүргөн. Так, бааларын айттык, 5000 доллардан. Баасы сиздерге төп келген болсо, 5000 долларга 2200 доллар экспресс кылып жеткизип берсек болот. Анын үстүнө болсо 1800 доллар растаможканы кошосуздар. Анан 40 000 сомго оформление болсо, ошону менен 9500 долларга мына ушул унаалар сиздердин колуңуздарга таза тийип, үйүңүздөрдүн алдына туруп калат. Номери мененчи чалып сүйлөшөсүздөр. Мен экрандарга номерди коем, байланышасыздар. Алдыңкы кузовунан да бир катар көрсөтүп коеюн, кайсысы жакты, кайсысы сиздерге төп келди. Мынакей, агы, серебристый, 5000 доллардан кетти соода.